Жолдошумдун досу Инстаграмдан жылаңач кыздардын видео сүрөттөрүн жөнөтө берет. Мен көрбө, көзүңдү арамдан сакта десем, мен көрбөйм деп коет. Досу баары бир жөнөтүп жатат. Ошонун айынан канча уруштук, ажырашканга чейин бардык. Ушундай эркектерге насаатыңызды айтып коюңузчу, сураныч, устаз, дейт. Ал бузуку дос, ал шайтан дос, андан алыс болуш керек. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Момун адамды, мындайча айтканда, ыйманы күчтүү адамды гана дос тутунгун. Андан башкасы ошентип азгырып, туура жолдон тайдырып, мындай бир үй бүлөнү ажыраштыргандан деле кайтпайт да. Кудай сактасын. Ким билет, балким, ошол дос деп жүргөнү, балким, сизге көз артып жүрөт. Ошентип ажыраштырып тынып, сизге жеткиси бар. Адамдын аласы ичинде болгон себептен айтып болбойт. Ал эми жанагындай көзүн арамдан сактай албаган, арам нерселерди дегдеп кызыккан адамдар эмне кылыш керек болот? Арамдан сактаныш керек. Ошон үчүн сиз эң жакшысы, биринчи маселе, ортого уяттуу адамдарды, сөз өткөн аксакал, жашы улгайган, экөөңүздөр тең кичине мындай бир айбыгып, сүрдөп, сөзүн жерге таштабай турган бир урматтуу аксакал адамдарды таап туруп, ортого коюп, жарашып, анан Кудай алдында сөз берип, мындайча айтканда, экөөңүздөр тең жакшы бир оңолуп, өзгөчө күйөөңүз сизди жакшынакай колдоп, сүйүп күйө тургандай болуш керек болот. Анан көздү сактоо боюнча көп эле сабактарды айтып келебиз. Баягы сиздин суранычыңызды текке кетирбейли, жерде калтырбайлы. Курани Каримде Аллах Таалам Исро сүрөсүнүн 36-аятында айтат: «Инна сама», кулак, кулак менен угула турган нерсе, вал басар, жана көз, кулак, көз, вал фуат, жүрөк, куллу улаика кана анху масула. Мына ушул уккан кулак, көргөн көз, ой жүгүртө турган жүрөк, мына ушулардын баардыгынан, ар биринен кыямат кайымда сурак болот, дейт. Албетте, бул аят тафсир илиминде, тафсир Насафийде кенен келет. Мындайча айтканда, ыйманга келбегендер эмне үчүн акыйкатты укпады, эмне үчүн акыйкатты көрбөдү, эмне үчүн ой жүгүртүп, пикир алчашпады? Ал эми ыймандууларга болсо бул аят жанагындай жакшы нерсени угуу, кулагын мындай жагымсыз нерселерден, ушак айыңдан таза кармоо, көзүнү, бизге керектүү жери, арамдан сактоо, оюна жаман ойду ойлобо, жаман ойду эртерээк, жаман ой келгенде башында түп тамыры менен кыйып жок кылбаса, жаман ой адамды мындай бир өмүрүн деле кайсап, өмүрүн деле жеп, адамды өмүр бою абакта, түрмөдө же болбосо шерменде кылып, же Кудайдын астында ушундай бир жүзү кара, жексур адамга айландырып коюшу бул толук ыктымал, жаман ой менен күрөшпөй турган болсо. Андан кийин экинчи аятта, Нур сүрөсүндө 30-аятта Аллах Таалам айтат: «Кул лил муъминина ягудду мин абсарихим ва яхфазу фуружахум залика азка лахум инналлаха хабирун бима яснаун». О Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, сен үммөттөрүңө айткын, эркек үммөттөрүңө, алар көздөрүн арамдан тыйып сактап, уяттуу жерлерине ээ чыгышсын. Мындайча айтканда, уяттуу жерлерин сакташсын арамдан, дейт. Уяттуу жерлерден сактасын. Мына ушул көздү сактоо, уяттуу жерлерине ээ болуу азка лахум, эң бул жашоодогу, жалган өмүрдөгү эң таза жол, эң туура багыт. Мына ушул көздү сактоо, мына ушул эң туура багыт болот, дейт. Ылдый жакта айтабыз эмне үчүн андай. Аллах Таала ар бир адамдын оюна эмне кылт этип атат, көзү менен кантип көзүнө ээ боло албай арам нерсени карап атат, баардык абалдарынан, кылган иштеринен кабардар, дейт. Ал эми хадисте болсо, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга алыстан бир бедуин келип, чөлдө жашаган адам келип, диндеги парыздарды сурап, чоң милдеттерди сурагандан кийин дагы менин жашоомо керектүү бир насыйхат айтыңызчы, зидни, дагы кошумча айта кетиңизчи дегенде, атрик басорак, мындайча айтканда, көчөгө чыкканда же үйдүн ичинде арамдан көзүңдү мындай бир алыс кылып жүргүн, дейт. Мындайча айтканда, жерди тиктеп, арамдан этият болуп жүргүн, арамды дегдеп, ошондой бир көзүң менен карап калбагын, дейт. Ал эми чоң аалымдардын бири Абдулла бин Мубарак, Аллахым ыраазы болсун, айтат: мына ушул көз менен көрүү деп келет, ан назар, көз менен көрүү. Мындай айтып атпайбызбы, жанагы досу жаман нерсени жөнөтөт, көзү түшүп көрөт ошол нерсени деп. Ан назар, арам нерсеге тигилип кароо, эңшерилип кароо, бул сихамун суннун илал калб дейт. Жүрөктөгү ыймандын күчүн мите курттай соро турган, бул мындай бир ууга чыланган жебе сыяктуу, дейт. Адам көзү менен көрүп, көрүп, көрүп отуруп туруп, анан ошол жерден башталат. Адамды, мисалы, илгерки тынчтык эле болсун, согуш маалында баягындай саадак, жебе колдонгон учурда мына ошол барып туруп ууланган нерсени, уулачыланган нерсе барып аны жарадар кылып, ошол аркылуу адамдын өлүмү келет эмеспи. Бул ошондой өтмө мааниде адамдын ыйманынын мите курту болуп калат деп атат. Ыйманын күчүн соруп отуруп, адамдан уят сый кетет, анан баардык жамандыкка барат. Мунун алдын алыш керек. Үй бүлөлүү адам эми каниет, шүгүр кылып, ошол адалга каниет кылса, Аллах Таалам адалдан ушундай бир сонун ырахат берет, жакшылык берет, анан сиздин акыңызды берсин.